Адамдардын жашоодо береке болбогон нерсеси. Валлахи, мына Алла Таала көрүп турат, Алла угуп турат биздин ар бир оозунан чыккан нерсени. Адамдын жашоосуна келип аткан жүрөгүңдө кысылып туруш, жүрөгүңдөгү өзүңө өзүңө батпай турушуң, кыжалат болуп жүрүшүң, апатия болуп атышың, ошол эле мезгилде, субхана, сенин жүрөгүң мындай бир орунда калыбына келбей аткандын бир себеби бар. Тапсаң дагы рахат ала албай, тапкан нерсеңе береке болбой аткан нерсенин бир жаман мындай бир нерсе бар, ошонун себебинен болот. Бул сиз менен биздин кылган жашыруун күнөөлөрүбүз себептүү болот. Жашыруун күнөөлөрүбүз бар. Жашыруун күнөөлөр сиз менен биздин жашообуздун мынекей жанагындай бир майда, акырындан тамчылаган уу сыяктуу жүзүңдөгү нуруңду, жүрөгүңдө тынчтыкты алып коет, жашоого болгон рахатты алып коет, ибадатка болгон рахатты алып коет. Ошону сен жашыруун күнөөлөрдөн качкыла. Жашыруун күнөөлөр кайсылар болушу мүмкүн? Бул сенин башка бир адам жөнүндө жаман күмөнүң. Жок, мен өйдөдөн баштайын. Сен Аллага болгон күмөнүң.